Salamatsızlar ve urmattı Rişayet Birgokuyuz Doğru'nun doktoru cana katışımcıları. Bugünkü geçeni açık dep jariyala olsak. Anda katışımcılar menen tanıştırı ödeyin. Kız Şarşenbekova Ayerim, 3-cü klasın okucusu. Kızıpkanı kite okugan. Makala tecekesi menen. Sultanova Ayana, 4-cü klasın okucusu. Kızıpkanı sürek tartkan. Apası Cayna menen gelgen. Молдош Нурбаев атында орто мектебинин директору Эмилбекова Эльмира Дакеновна эдебиз. Молдош Нурбаев атында орто мектебинин окуу бөлүмүнүн башчысы Жүндүбаева Бактыгүл Кыдырмышева. Жана ошондой эле бизден Сулуке менен Чыпалак бала. Себептеги топторду алсак. Чечмелеп берсең, эмнеге ынтымак деп койдуңар? Биз баарыбыз биргеликте иштейбиз, ынтымакта болобуз, урушпайбыз. Биздин командабыздын аты Чынчыл. Эмне үчүн Чынчыл деп койдуңар? Анткени калпачпай, такыр бирден сен өзүңдүн эмеси болсо, анын чын айтканга ошону Чынчыл деп биз айттык. Ат койп койдуңар, келе топтуп. Эгерде эң жакшы туура жооп болсо 2 балга. Ал эми толук эмес жооп болуп калса, 1 балл менен бааланат. Биринчи тур, биринчи тапшырма. Үй тапшырмасында Чынчылды Литва жомогу, Маша Украина жомогу жана Көнөчөккиге Түркү Кыргыз эл жомогунан берилет. Силерге азыр ушул окуган үй тапшырма жомокторун кандай кабыл эткендигиңер ушул боюнча суроолор берилет. Ай, мен кандай бактысызмын? Эми эмне менен карагай чабам? Кантип нан табам деген сактар кайсы жомоктон келдиң? Чынчылдык. Чынчылдык деген. Отурабай. Азаматсың, эң туура, туура жооп. Канча балл бересиз? 2 балл. 2 балл. Чынчылдык дегенди кандай түшүнөсүң? Анын чынчылдык деген ал деген адам болсо чын айтты, анткени алтынына да күмүшүнө да караган жок, өзүнүн темир балтасына чын айтты. Окуучу деген эң жакшы мыкты жооп берди, себеби ал чынчыл экен деген өзү айткандай, алтынга да караган жок, күмүшкө да караган жок, өзүнүн балтасынан да темир балтасы. Демек эң жакшы жооп берди, ошон үчүн биз 2 балл. Экинчи тур. Эмнеге сиз биринчи класста окуп жүргөндө кайсы жомокторду жакшы көрчү элеңиз? Кенже класста окуп жүргөндө көбүнчөсүн кыргыз эл жомокторун көп окучубуз. Жомок окуп берейин, куурчак кыз деген жомокту окуп берем. Илгери бир абышка келип бир жашаптыр. Алардын эрмек болор бир да уул кызы болгон эмес экен. Алар буга аябай капа болушуп зар катышат ыйлашкан экен балдар. Бирок тагдыр таш боордук кылат. Бир күнү экөө ээрчишип базарга барышат. Бир топ оокат сатып алышат. Кайтаарда бир адам татмакай куурчак сатып турганын көрүшүп жанына топтой калышат дейт. Куурчак кыз тең эле тирүүлүү экен балдар. Сулуу да, жылдыздуу да экен. Кемпирдин жүрөгү жылып, сатып алалычы, сатып алалычы деп абышкасына кайрылат экен балдар. Алар куурчакты сатып алышат. Куурчак кыз жүктүн бурчунда милтиреп отура берет. Абышка кемпир оокаттан кыйналышат. Отун жармай, нан бышырмай, гүл чыгармай. Куурчак кыз карап туруп аларга боора чийткен. Анан көзүн ирмеп алат да жардамдашканга киришет экен.
Чал кемпирдин сүйүнүчү коюнуна баттай экен. Элбек кыздуу болгонуна кубанышып, агышка кемпир той өткөзөт экен. Түшүндүм анын эми жобо. Ан эмесе, кымбаттуу балдар, менин жомогума түшүнсөңөр, мен силерге мындай деген суроо менен кайрылгым келип турат. Силер ушул куурчак кыз деген жомоктон эки топтон ата энелер менен биригип ушул жомоктон чакан семка оюн коюп бере аласыңарбы деп ташмайм. Ооба, китепти абдан жакшы окутуптур. Карачы, аябай катуу даярдан жатышат. Алышка-алышка жүрүп биз оокатыбыз калбай калды. Жүрүп базарга барып оокат сатып келели. Жүрүп барса барабыз. Алышка-алышка барачы, биз атын алып урчап кел. Жумеле суксулуу экен. Кыймылдай алып жүрөт. Алышка жардамдашып койчу. Мен жардам берем. Ой, алышка барачы, куу бизди урча сүйлөп жатат го. Ошо десең, келенда биз той берели. Бул биздин кызыбыз болуп калсын. Мен кошуналарды чакырып келейин. Ай, кошуналар, биздин үйгө келгиле. Биздин үйгө биз той беребиз. Жүр күлө кошуналар. Бүгүн команда сиздерге жакшы аткарып беришти. Кетип алып койду. Чынчыл командасы да эки балл койду. Себеби окуучулар менен бийликте булар өзүнүн артистик жактарын көрсөтүп жүрөтөн өзүнүн жашына карабай үчүн эки командада. Кулпунун көптөгөн ачкычтары бар. Биздин кон электе минип барып биринчи бала кулпуну ачкычын таап ачып көрөт. Бир эле ачкыч менен уланып бир ачкычты албайсыңар. Эгер түшпөй калса кайра келип экинчи бала минип барып кайра ачып көрөт. Ачкан бала ачкычты алып алып келип үчүнчү бала барып сандыкты ачып суроону жоопту аласыз. Эмне суроону аласыңар? Көнөчөк деген көнөчөк деген түркү деген жолоктон келет эле. Көнөчөк деген оду тааниш. Машак сүрөттөчү. Машак эмне булонбун же тамак? Машак буудайдын дандуу башы. Мен силерге тарелкага салынган жемиштер менен дашчыларды берем. Бул карап жасалган. Чынчыл тоонун салаты даяр экен. Анткени бул витаминди тамак булган туз, майонез, такыр кошулбайт. Биз муну жууп туруп эле лимонду метип сыгып койдук. Азамат экени. Биздин салаттын аты байчечекей. Биз болсо буларга помидорду, көк пиязды жана капуста менен бадрамды коштук. Биз биринчиден бүт барды эле салонка кылып тузумуздан турадык. Андан кийин анан буларга бадрам, капуста, көк пиязды майонезге аралаштырып ортосуна тизип чынчыл жана ынтымак командасыныкын жасаган салаттарына күбө болдук. Бул жерде майонез кошкондугун айтып коюшту, ошон үчүн бир деген балл бердик. Ал эми экинчи чынчыл тобунуку болсо булар дагы жакшы аракет кылышты. Ошо кооздоо жагына бир аз мүшүлшүктөр кетип калып окшойт, ошон үчүн буларга дагы бир кол чаап. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 экен. Ал эми чынчыл тобучу? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 экен. Ынтымак жана чынчыл тобунун топтогон балдарын эсептеп, биздин Сулукка менен Чыпалак бала ынтымак тобу 1 баллга жогору экенин белгиледик. Анда утуш ынтымак тобунда экен. Кол чаап койсуңар.
мектептин директору Эмилбекова Эльмира Дакенова эжеге берип койсок. Боюнча бүгүн ата-энелер менен бирдикте бирге окуйбуз, жомоктордун баардыгын үйдө да окуйбуз, мектептен да окуйбуз. Мына бүгүнкү кечеги аябай жакшы катыштыңар, үйдөн жомокту көпкө окууңар көрүнүп турат. Мындан кийин дагы көп-көп жомокторду көп окуңар. Андан сырткары бүгүн дагы 23 апрель кайсы күн болуп атат? Китеп күнү. Китеп күнү. Демек эки команда тең эң жакшы катышты. Буларга дагы кийин окууларына ийгилик. Мындан дагы көп жомокторду көп-көп окуңар. Ата-энелер сиздер дагы үйдөн көбүрөөк окуп берип туруңар. Китепте бул китептин ичинде жакшы турмуштан алынган жомоктор бар экен. Ушулардан окуп даярданат экен. Мына же. Болсун. Болсун.